Бул эми мүрөп суулардын экинчи этабынын суусу. Бул Кыргызстандын көмүрлөрүнөн жасалат. Тоодогу, мына карабайсызбы, бул дагы тоо жылынын эң потенциалдуу болуп атат. Ошол көмүрлөрдөн жасалат. Ошол көмүрдү туура процесс жүргүзүп, анан ушул Караколдун кашка суусуна салып туруп, ушул элементтин баары чыкканда буга дагычы. Жана биринчи сууларыбыз чырпыктардан жасалып атпайбы, бул көмүрдөн жасалып атат. Бул миллион жыл жаткан элементтерден турат. Эми миллион жылдан бери жатат. Бул көп күчтүү, сөөккө чейин керектүү элементтерден камтылган да ичиндечи. Муну ичүү аябай оор. Бул биринчи сууну ичмейинче экинчи сууга өтпөй кое туруш керек деген сөз да. Мындай элемент көп болгондо кан тамырды бат тазалай баштайт да. Ошондо деген адам ооруган жерлери тез козголуп кетет да. Ошондуктан муну дагы дозаларын азайтып, көбөйтүп, 50 граммдан баштап ичсе туура болот. Эгер обострение бербесе, бул деле ошондой эле бир күндө жарым литрлик дозаны ичкенге болот мүмкүнчүлүгү.